Жалында ойногон, улак тартып, эреңишке тойбогон. Ар заманда ата салтын улантып, азаматтар ынтымакты ойлогон. Жарыя, жарыя, жарыя! Көңүл буруңуздар, улуу урматтуу улакчылар жана көк бөрү күйармандары! Сиздерди 2026-жылдын 17-январында Гүлистан айылынын тургуну Мухаммед Кары уулдары Мухаммед Дияр, Мухаммед Зия жана Имранбектин уул тоюнун урматына уюштурулуп жаткан чоң аламан улакка чакырабыз. Аламан улактын соорундары: беш алтын кур, 10 тай, акчалай сыйлыктар, 15 умрага жолдомо, чоң ажылыкка жолдомо, эки автоунаа. Мындан тышкары пайге да уюштурулат. Пайгенин соорундары: биринчи орун 100 000 сом, экинчи орун 70 000 сом, үчүнчү орун 50 000 сом. Оюн Калыстар тобунун тыкыр көзөмөлүндө өтөт. Оюндар Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Бел Кайыргач айылында өткөрүлөт. Башталышы саат 10:00дө. Келип, ойноп, көрүп, көңүл ачып кетиңиздер.